Ассалам алейкум, группадагы көгүчкөн кызыгуучулары, баардыгыңарга салам алейкум. Мына гнездолор: кичинекейи, чоңураагы, вообще чоңу. Ичине мондай подстилкаларды салып койдук. Так, кормушкалар, тоголоктору, чоң кормушкалар, тоголоктору, поилкалар 4 литрлик, 2 литрлик. Кормушканы кичинекей, момундай неме, кичинераагы, анан чоңу. Гнездонун немеси камышовский гнездодон. Мынау немеге, кептер конуп, конокко, кептер коноктор. Мынау кормить эткени, анча мынча кептер перевозка кылганы ям болот. А так кептерди ооруп калганда дәрі пәрі берип, инъекция, ондой дарылаш үчүн. Кольцолор ушунча түрү бар, любой размери бар, иншалла. Съемный, несъемный, баардыгынан бар. Неме, ванночка, гелевый ванночка, ошону адаштырып неметип албагыла. Гелевый, мына, мягкий, любой немеге иштей берет. Жумшак, качество очень жакшы. 60ка 40, бийиктиги 10, 2 литровый, 4 литровый. Чоң кормушка 3 килога чейин дам батат. Так, мынау 36 сантиметр ширинасы, катта уруктуку. Мыноям катта урук, орто урукка боло берет. Могу кичинекей урук кептерлерге. Мыноям чоң.